Құрылышы башталған бұл мектепті көріп Талас районының Манас айылының тұрғындары қуануда. Анкені алардың балдар қыздары білім ұяның жоқтығынан мәдениет үйінің бір бөлігінде оқушуда. Мұндағы құрылыш 2015 жылы башталып, 2017 жылы тоқтап қалған. Мемлекет көзімөлді күшейтіп бір қабатты мектепті биыл бітіруге әрекет қылуда. 2023 жылдан баштап республикалық бюджеттен ақша қаралып, іштер жүріп атат. Азыр сіздер көргендей, бұл бір қабатты мектеп 192 орынды. Бізде бұл жерде спор залы болуп калат, актовый зал болуп калат, ашканабыз чоң болуп калат. Буйруса бардык шарт менен жаңы талаптарга жооп берет да мектепчи. Кудай буйруса быйыл ушу сентябрга кирип калсак деген чоң тилегибиз бар. Бизге бул мектеп абдан зарыл. Бүт атабыз аябай. Республикалык бюджеттин күчү менен былтыр облуста 6 мектептин курулушу аяктаган. Алардын бири Арал айылындагы 450 орундуу билим уя. Жаңы имаратка окуучулар өткөн жылдын ноябрь айында көчүрүлгөн. Ага чейин 94 жылдык тарыхы бар авариялык абалдагы эски чакан мектепте окушкан. Азыр болсо бүт шарты бар жерде билим алышууда. Бул жерде класстар кенен, бияқта спорт зал да бар, актовый зал да бар, ашкана да бар. Бий кружок иштеп атат. Буйурса да комус кружоктордон атсак деп турабыз. Ал келечек пландары сай көп да. Жаңы компьютерлер келген. Бүтүр билим берүү жана илим министрлиги тарабынан 21 компьютер, 6 проектор келген. А бул жерде дагы 20 компьютер алды. Спонсорлор тарабынан 6 компьютер келди. Иштеш кана керек, иштегенге бардык шарттарды түзүп берди. Буйурса иштейбиз эми. Келечек пландарыбыз көп. Таластағы мектептен шарттарын жақшыртуға инвестиция да тартылды. Сауыт өніктүрі фонды арқылы өткен жылы облыстың Манас районында бір білім ұя бүткен. Ал еме Ассафа қоғымдық бірікмесі Талас шарындағы номер 7-ші ескі білім ұяға 250 орынды қошымша корпус құрып берген. Азыр оқушылар заманбап имаратта генен оқушуда. Бұл болса бұға чейін ескі мектепке батпай қиналып келішкен. Биз аябай эле муктаж болчук мындай жаңы корпуска анткени деген мектепте нулевой классты кошкондо 960 окуучу бар. Андан кийин биздин өзүбүздүн эски имаратыбыз 330 окуучуга ылайык болчу да. Ошондуктан биз батпагандыктан биз 300 менен окуп жүрдүк. 3 классыбыз батпай 6-нчы школанын базасында да окуган эме болду. 2 жыл ошол жакта окудук. Андан кийин азыр бул корпус ачылгандан бери биз 2 менен окуп жаштакай болуп батып калдыбыз. Шарттары жагы эле жатат. Бунун ичинде ошо каралган экен, ичинде ошо ажатканасы да каралган. Облуста азыр 10 мектептин курулушу жүрүп жатат. Анын ичинен 4 билим уянын жер пайы даярдалууда. Калган 6 мектептин курулушу кызы уланып, жакынкы айларда кезеги менен пайдаланууга берилүүсү күтүлүүдө. Курулуштун сапатына жана мөөнөтүнө катуу талаптар коюлган. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.